4 аптанын ичинде жүздөгөн жолугушуулар, бөтөлкө боюнча 10 миңдеген адамдар. Бир айлык үгүт иштеринде Ата Мекен партиясы Кыргызстандын баардык облустарын түрө кыдырды. Ар бир аймакта талапкерлерди жылуу кабыл алышып, жандуу диалог, түз баарлашуу орун алды. Урматтуу туугандар, урматтуу мекендештер, абдан оор, тагдыр чече турган олуттуу шайлоо алдыбызда турат. Баткенден баштап ал жагы Талас, Ысык Көл, баардык региондордун баарын кыдырып келдик. Урматтуу туугандар, биз ким менен күрөшүп атабыз? Биз бийлик менен күрөшүп атабыз. Бүт баардык жерде паспортторду чогултуп, административдик ресурсту болуп көрбөгөндөй колдонуп атат. Врачтарды, мугалимдерди, мамлекеттик кызматкерлерди баарын кыйнап атат. Мына ошолор менен күрөшүп атабыз да. Эмне үчүн Ата Мекен 30 жылдан бери сатпай, дайыма эл тарапта болуп келатат? Ата Мекендин лидерлерин бийлик коркуп, азыркы бийлик, мурдагы бийлик да корккон. Бирок биз, урматтуу туугандар, Кыргызстанда миңдеген, жүз миңдеген ата мекенчилер бар. Биз ошолорду жерге караткан жокпуз. Мен өзүм келдим Ата Мекенге. Урматтуу туугандар, эмне үчүн мен айттым тагдыр чечүүчү олуттуу шайлоо деп? Бул өкмөт, бул парламент менен биригип алып, карыз алгандан башка эч нерсеге жараган жок. Бийлигиңдин кадыры жок болсо, бир түзүгүрөөк инвестор да келбейт экен. Эми көп долбоорлорду ишке ашырыш үчүн күчтүү өкмөт керек. Биз, кудай буюрса, азыр элдин колдоосун сездик. Биз эмне кылабыз? Парламентти жаңылайбыз, силер колдосоңор. Барып туруп өкмөт башчыларын алмаштырабыз. Бийликтик адамдар, билимдүү, экономиканы, өндүрүштү түшүнгөн күчтүү адамдар отурат. Анткени бизде саясий эрк бар, дух бар. Баары жетет. Адилеттүү, акыйкат, калыс духу бар эл экенин бүт дүйнөгө доказалайлы. Байлыгына дагы, бийлигине дагы карабастан, ар бириңер жөн эле бизге шайлоочу болуп койгонуңар дагы жетишсиз. Бул уурлардан кутулуш үчүн, адилеттүүлүк, акыйкаттык, калыстык үчүн, ушундай турган бир күчтүү команда үчүн, жаңы жаштар үчүн, жаңы жүздөр үчүн, экономиканы түшүнгөн жараткандар үчүн, адилеттүү адамдар үчүн Ата Мекен партиясын шайлап берет деп ишенем. Ата Мекен.